Ассалам алейкум, туугандар! Сиздер үчүн жакшы, чоң сарайлары менен даяр, бизнеске даяр сарай, үй, 70 соток жери менен, документ боюнча мындай фактически жери чоң. Мындай карасаңыздар, сарайды өлчөйүкчү. Узундугу тай кармаганы, бука байлаганы: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 метрлик сарай. Биягы канча метр? Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 11ге 16, достор. Жер тилкеси 70 соток. Могу жерде мехток бар экен. Мына арпа, буудай ушул жерден сулуу алсаңыздар болот, даяр. Азыр жер тилкесини өлчөйүк, канча метр чыгат, достор. Карасаңыздар, буга чейин бул сатууга чыккан. Мына чоң имарат, бунун ичинде буудай, арпа сактаса болот. Асты бетон, стяжка. Ошондо жери могу жерден башталат экен, достор. Үч фаза уланган, эч кандай стройка кылбайсыз. Келесиз, 30 баш буканы байлайсыз, кармайсыз. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 6, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 2, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 10, 111, 112, 113. Дальше басса, ылай экен. Менимче, 120 метрдей чыгат. Жер тилкеси 120 метр узундугу, достор. Ушундай үйдү жери менен, ичинде отунду карагыла. Кышка азыр отун бир машина, бир ЗИЛ 30 000 болуп атат. Мунун ичи толук отун да. Азыр үйүнү барып тартам, достор. Үйдүн ичи даяр, өтө жакшы, акыбалы жакшы. Кирип иштерди кылса болот, достор. Менимче, мына жер дагы эгерде керек болсо, өкмөт менен сүйлөшүп, дагы бир 25 соттук жерди дагы илештирип алса болот. Жалпы ошондо 1 гектарга жетип калат го дейм, достор. Бул мурда сатууга чыккан. Ээсинин номерин азыр жазып коем, ээсине чаласыңар, ээси менен өзүңүздөр соодалашып алсаңыздар болот. Бул киши сатат, даяр бизнес. Бул айылда бала бакча, мектеп, жем чөп даярдаган фермерлер бар жана жети кыргыз туугандарыбыз бар. Биякта көчүп келе элек, үйлөрүн алып койгон, буюрса, көчүп келет. Адам жашабаса, ушундай чөп басып кете берет. Бирок бул кандайдыр десем, силерге жеңил, оңой мынакей болот. Мынакей үйдүн ичи, достор, карасаңыздар, даяр, свет бар. Бир кирдик, бисмиллахи рахмани. Мына ичинде суу бар, достор, печкасы бар, суу, мына печка. Эми биягы мына зал, ичине киресиздер, зал, паровой отопление, мынакей көрүңүздөр. Дагы эмне керек, достор? Даяр, бир актап коесуздар, болду. Жашаса, мал чарбачылыкка. Мына кухня, спальный, зал, мына прихожка, достор. Дагы эмне керек, достор? Бүт бар, жок бар. Могул жерде кладовка окшойт, дальше көрөйүкчү. Ооба, кладовка экен. Дагы бир нерселерди коюп, неме кылса болот, достор. Эми мен айта кетет элем, үй алам дегенге, жыгачтан болгон үй жылуу болот. Россиянын 90%и жыгачтан жасалган. Эми сарайдын ичине кирейик. Жерди карагыла, чеги жок да, жердин чеги жок. Сарай ичиге суу кирген, мынакей суу бар. Азыр уже биякта жыт жок, мурунку жыт бар болчу. Мынакей карасаңыздар, мына немени алып кетем дейт алуучуларга, если вдруг алам десе, акчага сатам дейт. Караңыздар, куп-курук могу жерчи. Канча материал кеткен могу жерге, кандай гана материал кеткен эмес, буга миллиондоп акча сарптаганмын дейт. Мынакей дробилка, көрүңүздөр, достор. Бул эми могу жерге эгерде кыргыз тууган келсе, могул жерге бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 11 буканы могу бурчка эле байласа болот. Но жемкананы ушунча жем кылбайт да биздин туугандар. Бул мурда ак койлорду кармаган жер, ошого могу жердин өзүндө 11 бука. Эми мына сарайды карагыла, мощный, жылуу сарай, достор. Бетон, асты бетон болгону менен бул тоңубайт, себеп астында пенополистирол деген бар экен го, ошону коюптур. Аны эмени тоңдурбайт бетонду, жер менен, короче, изоляциясы бар. Караңыздар, даяр да. Мынау материалды карагыла, материал пятерка да калыңдыгы, мына жерде семерка. Мына могуларды, мына могу перегородкаларды карасаңыздар, бул кереги жок да бизге. Буну алып туруп дагы бир нерсе курса болот. Карагыла, кабат кабат материал. Могул жерге буканы тизе бересиздер бетонго, могу жерде тоңбойт. Мына бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12, 13, 14. Биягы да ошондой 14, ошондо 28, нары жакта 11. Достор, дагы эмне керек? Буну азыр 800 миңге берем деп атат, достор. Мына аба чыга турган естественный вытяжка. Биякта азыр бир дагы жыт калган жок, таптаза кылып коюптур. Мынакей баары жогун чыгарып, материалды өзүнүн эле канча, достор. Чалгыла, хозяинына чалгыла, өзүңөр соодалашып алгыла, достор. Мал карайм дегендерге, бул айылда үч жайыты бар, үч жайыт. Бирөөсү бош турат, экөө айылдын малын кайтарышат кенен эле. Көргүлөчү могу жерге. Мен могу жерге мынча кургак жемди сактагыч кылбай эле, могу жерге эки түнүкөнү коюп, дагы могу жерге канча батат, билесиздерби? Орто могу жерге 15-20 тонна батат, могу жерге эле, мына жерге эле. Мына тактайларга, устундарга бийик кылып түнүкө кагып койсо, мына жерге кагып койсо, нары жактан түшүрүп, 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 калганына мына жерди дагы тетири каратып, ошондо мындайына бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз и биягында 18 баш, 18 баш, нары жакта 28 баш буканы кенен эркин караса боло турган даяр. Бул материалы канча эле турат, достор? Карагыла, канча түнүкө кеткен, кабелдер кеткен, жыгачтар кеткен, тактайлар кеткен. Бүт бул баары акча. Сиздер келип арзан үй алам дейсиздер, баягы 200 миңге үй алып алайын. Келип көргөндөр дагы бар. Кой, мен эмем жетпейт деп, күчүм жетпейт экен, мен тура эмес кылгандар дагы бар да, алып алгандар. А бул даяр, достор, 800 000, соодалашып алсаңар болот. Карагылачы, бул дагы эмне керек, э, достор? 800 миңге азыр эмне берет? Бир тай берип атат нормальный. Менин тааныштарым 8000 долларга, 10 000 долларга тай саттым деп айтышат. Көргүлөчү, а бул жерде канча деген мээнет, канча деген акча неме кылган. 1 400 000 акча салган экен да буга ээси. Вот, достор, чалгыла, албетте, чалгыла, ээсине чалгыла, ээси менен сүйлөшкүлө. Ээсинин аты, чалсаңар. Жери чоң. Мына азыр басайын десем, бүт дарак басып кеткен, мынандай жапайы дарактар. Ошолорду алып туруп эле, кырып эле. Үч фаза уланган могу жерде, достор. Үч фаза алыш оңой эмес Россияда. Үч фаза уланган, даяр, электричествосу бар, үйүнүн акыбалы сонун, кирип бир актайсыз болду. Мектеп бар балдар үчүн, дүкөн бар. Мына жерди полный тазаласаңыздар, загон болот. Ошондо 70 соток жери по факту чоңураак да, андан да чоң. Достор, карагылачы, алгыла, достор, чалгыла ээсине. Номерин байлап коем, ээсинин номерин картинка кылып жазып коем.